Процедурныйға өз аягымен барып, кайтыс болупту деген хабарламалар жаңалыктардан өтө көп чыгып кетти соңку кезде. Неге? Ол неден болот? Медицинада анафилактикалык шок деген түсүнүк бар. Ол организмге аллерген түшкөн кезде аллергиялык реакция пайда болуп, организм шокко түшөт. Артериалдык кан кысымы өтө төмөндөп, пациент эсин жоголтады және де организм сол аллергенге төтөп бере алмай калып жатат. Менин кеңес: эгерде кез келген препаратты алгач рет алайын деп жатсаңыз, және де сизде буган дейин аллергиялык реакциялар пайда болгон болсо, кээ бир шаңга төзүмсүз болсаңыз, дары-дармектерге, жемиш-жидектерге аллергия бурун анамнезиңизде болгон болсо, онда ол алгач алайын деп жаткан препаратты ооруканага барып, немесе күндүзгү стационарга барып алган дурус. Себеби сизге ондай жагдайда алгач көмөк көрсөтөтүн жыйынтык сол жерде толук болот және де сол жердеги медперсонал толуктай үйрөтүлген болот. Акпарат пайдалуу болсо, жакындарыңыз менен бөлүшүңүз.